Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 25 май 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге ХБКда жайгашкан Достук курулуш компаниясы куруп берген көп кабаттуу новостройка домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сатылуучу квартирабыз ушул 12 кабаттуу жаңы домдо. Адреси болсо ХБК, Салиева 46В, туугандар. Достук деген курулуш компания куруп берген дом экен. Сатылуучу квартирабыз ушул биринчи подъездде, алтынчы кабатта, күнгөй тарапта жайгашкан. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, туугандар, ХБКда жайгашкан жанагы Самат маркетин билесиздер. Ошол Самат маркетинен Жийделикти көздөй бул жака 150 метр түз жүргөнүңүздөрдө оң тарапта автомойка, ошол автомойканын эле бет маңдайында ушул 12 кабаттуу жаңы дом жайгашкан. Ал жакта воротасы бар, кирип келсеңиздер, мына жерде охранасы бар экен. Бул жакта прожекторлору, скамейкалары, анан эң эле жакшы жери, мына жерде детский площадкасы дагы бар экен. Бул жакта болсо үч очогу дагы бар, туугандар. Той топур өткөрүп кала турган болсоңуздар, кеңири өткөрө бересиздер. Парковочный местолору дагы бар экен. Домдун каптал тарабында көп эле экен, кийин келгениңиздерде көрөсүздөр. Анан ылдый тарабында өзүнүн подземный паркинги дагы бар экен, туугандар. Дарегин түшүндүңүздөр, Салиева 46В. Так, ошондо азыр биринчи подъездге киресиздер, алтынчы кабатка көтөрүлөсүздөр. Мен айткан кабатка чыгасыздар, туугандар. Ушундай коридорлору, подъезддери дагы кеңири, таза, сонун экен. Анан бул тарапта эки лифт кызматта, туугандар, лифт менен чыгып келе бересиздер. Мына ушундай сатылуучу квартирабыз ушул тарапта, бир бөлмөлүү, ремонту дагы жакшы, сонун, келип эле жашай бересиздер, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Бир бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты, так, 44 квадрат метр, баардык условиялары бар, документтери так, автоматы дагы бар экен. Эй, домофон деген. Мына жакта болсо автоматы бар, асты ламинат, дубалдары моющий обои, потолоктору натяжной, жалпы аянты 44 квадрат метр. Так, хай-тек стилиндеги эшиктер дагы коюлган. Мынакей, бул биринчи бөлмөсү, потолоктору натяжной экен, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, айнек терезелери пластик. Анан, туугандар, дарегин дагы бир түшүндүрүп коеюн. ХБКда жаңы ачылган ушул Ак Ниет маркетин билесиздер, анын жанында Дакар автомойкасы жакын эле экен. Анан ХБКда жайгашкан детский областной больницанын жанындагы ушул Нурзамандын домун дагы билесиздер, туугандар, бет маңдайында болуп калат экен. Мына ушундай. Так, бул жагы болсо кухнясы. Газ бар, отоплениянын түтүкчөлөрү бар, суу, канализация мына жакта, кухня кыла аласыздар бул жакта. Анан квартирабыз күнгөй тарапта жайгашкан, туугандар. Байкап атасыздарбы, азыр болжол менен бир 3:30 болду, квартирага күн тийип, жарык болуп турган учуру. Ээсине срочно акча керек экен, ошол себептен сатыкка коюп атыптыр. Анан айткан баасынан дагы жакшы кеми болот дейт. Санузелин көргөзүп берейин. Мынакей, полу, дубалы кафель, санузелибиз теплый пол, туугандар, жакшылап эске алып коюңуздар. Мынакей, унитаз, аристон, мына жер стиралканын местосы, мына жер болсо теплый пол, хай-тек стилиндеги эшиктер дагы коюлган. Так, эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Баасы болсо 40 000 долларга бааланды, жакшы кеми болот дейт. Вариант обмен жолдорун ээсине чалып сүйлөшүп көрөсүздөр, бирок желательно мына акчага сатыш керек экен. 40 000 доллар, кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик. Сонун жерде жайгашкан, ремонту даяр болгон сатылуучу бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.